Жогорку кеңештин депутаттары бүгүн конституциянын жаңы долбоору боюнча референдум дайындоо жөнүндөгү мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окуудан колдоду. Ага каттоодон өткөн 100 депутаттын 94-ү макул, 6-сы каршы добушун берди. Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору боюнча референдумду бүткүл элдик добуш берүүнү дайындоо тууралуу мыйзамдын долбоору. Демилгечилер, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңештин депутаттары Konstitusyonel mıyzamlar, memleketlik tüzülüş, sot hukuk masaları cana Jogorku Kengeşinin reglamenti boyunca komitetinin çeçimi ikinci cana üçüncü okuda kabul alınsın. Urmatlı deputatlar, mıyzam dolborunu doğuşka koyum. Doğuş beriñizler. Makul 94, karşı 5, bar 99. Bir deputat doğuş berbeye kaldı. Урумкалиева. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун кайрадан добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 94, каршы 6, бары 100, катталды 100. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Андан соң добуш берген депутаттардын тизмеси жарыяланып, анда Жанар Акаев, Дастан Бекешев, Рыскелди Момбеков, Наталья Никитенко, Чынара Урумкалиева жана Бакытбек Жетигенов каршы добушун берген. Белгилей кетсек, аталган мыйзамды 10-чу марттагы парламенттин жалпы жыйынында күн тартибине киргизүү сунуш айтылып, андан соң депутаттар ортосунда талаш тартыш орун алган. Коллегалар, күн тартибине мыйзам долбоорун кирип коесуз, регламент мыйзам долбоорун. Регламент жөнүндө. Ой, регламент дейм да. Референдум жөнүндө кечиресиздер. Референдум жөнүндө мыйзам долбоорун күн тартибине кирип коюңузду суранам. Андыктан айрым эл өкүлдөрү күн тартиби бекитилгенден кийин берилген сунушту кайра күн тартибине киргизүү менен регламент бузулуп жатканын айтып чыгышкан. Мындан сырткары биринчи окууда колдоо тапкан мыйзам долбооруна абакта отурган депутат Дүйшөн Төрөкуловтун, каза болгон эл өкүлү Алмазбек Акматовтун добуш бергенин жүйө келтирип, конституциялык түзүлүш боюнча комитеттин жыйыны болбой туруп 2-3 окууга жөнөтүлгөнү одоно мыйзам бузуу экенин эскертишкен. Референдум жөнүндө мыйзам дейт, бул анафтар болсун, бирок 2-чи окууда комитет да. Комитеттин адамдары чыгып, ошоло сунуш киргизиш керек эле да, мен макул болот болчумун. А комитеттин төрагасы да орун басары да чыкпай атпайбы? Анан бул эртең билесиз да, Талант Турдубамытович 2006 жылкы күч менен кабыл алган конституциянын бардыгын Эшимканов менен Карабеков сотко утуп алганда, ошону жокко чыгып кеткенде, бул да азыр ошол туура ошондой жолго бара атпайбы? Эми кээ бир депутаттар капа болбогула, төө десе бээ деп атасыңар да. Биз эмне дедик? Конституциянын ичине кирип талкуулап атабызбы? Биз регламент боюнча кетели деген сөздү айтып атсак, чыгып эле конституцияны колдойбуз, Жапаровду колдойбуз деп кыйкырып атышат да. Туугандар, Атамбаевдин учурунда антим эле мынтим эле дебей азыр баатыр болушунун кереги жок. Ал учурда силер Атамбаевге эмне дегенсиңер? Анын жообу, берген жообу баарыбызга белгилүү. Эл абдан жакшы билет. Парламенттик башкаруу жөнүндө дагы мындай көп нерселер айтылып кетти. Туугандар, мына азыр көбүңөр этегинде намаз окуп аткан Ташиев, Жапаров ошол парламенттик башкаруунун үзүрү менен келип бул жерде Келдибеков төрөгө болгон. Бүт ошол парламенттик башкаруудан шайлоонун таза өткөндүгүнөн, биометрикалык система киргенинен ошондой жакшы иштер дагы болгон өз убагында. Ошондуктан урматтуу туугандар, биз баш мыйзам жөнүндө айткан жокпуз. Биз регламент бүгүнкү киргизүү күн тартибине киргизген мыйзамсыз деп биз ошону айтып атабыз. Андыктан аракеттеги баш мыйзамга тийбөөгө чакырдым. Андан соң депутат Бакыт Төрөбаев сөз сүйлөп, Жанар Акаев анын дарегине сүйлөгөнүн, Төрөбаев бир да президенттин баласы болбогонун айтып, эки эл өкүлүнүн ортосунда кайым айтышуу орун алды. Регламент негизинде өткөзөбүз. Мен аны туура көрөм. Азыр Жанар Акаев кыйытып мындай айтып кетти да. Мен адресиме. Мен бир президенттин дагы баласы болгон эмесмин. Президент мага айткан сындарды мен үчүн ал дары деп коем. Аны корпой эле айтам, уялбайм андан. Ал киши өзүнүн ыктыяры менен кеткен. Ал киши өз ыктыяры менен кеткен. Биз ага баа бердик. Бирок баласы атасын саткан. Бул чоң күнө. Эч качан унутпагын. Сен ким элең, анан ким колдуң сен? Ошон үчүн мен сага тийишпей сүйлөдүм эле. Сен мындай мага кыйытып сүйлөбөй жүргүн мага. Уктуңбу, иним? Катуу тийип
çıçalıp atkanı jakşı. Demek men maksatma jazıp atam, antkene şu jerdeki deputattardı biraz oygotup namısın keltirip koyun degen oy ile düşünüp çıçalıp atkanı mınday jakşı. Bak tergeç. Dağı bir jol aytıp koyun sizge dar bolsun. Birok dar bolboptur. Men sizdin atıñızdı atabay sizge komentari berbegenden keyin siz üşün dip çıkıp alganıñız tura emes. Ekinciden men oşol uwakta Atambayev menen iştegenime azır dağı sıymıktanam. Antkeni biz bolgonun bolgonda aytıp turganbız. Oşondo sizler bul jerde kanca mıyzamsız nerseler bolgon unçukpay otur. Men sizdin ordunuzda bolgondo вообще чыгып сөйлөп айтам микрофонго. Моралдыкта укугум жок болчу. Улам келген президенттердин этегине намаз окуп, өзүңүз айтып атасыз. Атаңыздын татыктуу уулу боло алган жоксуз керек болсо сиз. Мына ушул жерде. Сиздин атаңыз ушул жерде депутат болгон. Чыгып алып кайра ата бала деп кайсы башка нерсеге асылып отурасыз, уялбай. Урматтуу депутаттар, бир-бириңе өздөрүнүн абройуңарга шек келтирбесеңер. Жыйындын жүрүшүндө эл өкүлү Дастан Бекешев Жогорку Кеңеш баш мыйзамдын жаңы долбоорун кабыл алуу менен алектенип жатканда өлкөдө баалар көтөрүлүп, күйүүчү май кымбаттап, жашоо татаалдашып баратканын эскертип, бул учурда президент маселени чечүүнүн жолун эмнеге карабай жатканын, элдин күнүмдүк жашоосунда акча тартыш болуп баштаганын айтып ачууланды. Вас как человека я уважаю, но я одну вещь скажу. Большая часть здесь сидящих это богатые люди. В парламенте как бизнес-клуб. Вы, может быть, для себя какие-то вопросы решили. У вас, вы сами, может, бизнесом занимаетесь, семья занимается, вот у многих коллег бизнесом. Вы бы знали бы, что происходит в народе. Пока мы тут Конституцию обсуждаем, цены растут. Почему президент эти вопросы не решает? Бензин растет. У людей денег не хватает элементарно на еду. Какая конституция? Вы знаете прекрасно, что она пройдет. Вы прекрасно это знаете. Вы делаете это потому что, не потому что вам это хочется, а потому что вас сильно попросили. Если вы это не сделаете, вы знаете, что будет завтра. Одного посадили, завтра второго, третьего будут сажать. Вы прекрасно это знаете. У кого-то коллегу, у коллеги там сына уволят с работы. Вы все это прекрасно знаете. Вы знаете, что у вас все хорошо. Завтра у вас деньги будут. Вы это прекрасно знаете. А у многих людей, кыргызстанцев, денег нет на еду. А мы о Конституцию сидим, говорим. Идеальных законов нет. Я же тоже не дурак, я это прекрасно понимаю. Но людей беспокоит не это. Не Конституция это беспокоит. Мы это прекрасно все знаем с вами. Просто делаем вид. Один про Ивана, другой про болвана, и вот так друг с другом сидим, спорим. Аталган мыйзам долбоору 3 мартта парламенттин биринчи окуусунда колдоо таап, видеодон депутат эмес адамдар алардын ордуна добуш бергенин, келбеген депутаттарга Акылбек Жапаров баш болгон башка эл өкүлдөрүнүн добуш берген кнопкасын басканына күбө болгонбуз. Мындай көрүнүш 2-3 окууда кабыл алууда да орун алды. Ошондой эле конституция каралып жаткан парламенттин бүгүнкү жыйынына Душка деген кайман аты менен белгилүү болгон эл өкүлү Дүйшөн Төрөкулов да келди. Ал журналисттерге добуш берүү үчүн Акылбек Жапаровго түрмө кызматкерлери аркылуу ишеним кат бергенин айтып, журналисттердин кайсы мыйзамга добуш берүү үчүн ишеним кат бердиңиз деген суроосуна Жапаровго бир күндө ишенем, анын чечимине макулмун деп ишеним кат бергенин, бирок добушу кайсы мыйзамга экенин ачыктаган жок. Биринчи окууда кабыл алынган эмеде сиздин колуңуз жүрбөй, ошол боюнча айтып кетпейсизби? Birinci mizamlı karganda birisinde ben davet istedim. Davet istedimde soruş görüldüm. Kimge verdiniz de? Kimge verdiniz de? Davet istedim. Akıllıca Cakvarık'ta verdim. Kantı verdiniz. Kantı verdiniz. Kantı verdiniz. Kim? Akıllıca Cakvarık siz oğa bardı. Çok siz oğa girgizdi ama girgizmeyip de mi? O şuan konuşuyor. Siz oğa kumatkenlerden Макул кабы же каршы кабы? Эмне доверенность? Кайсы мыйзамга доверенность бердиңиз?
Мен мындай деп таарынып берем. Эске сала кетсек, Дүйшөн Төрөкулов коррупцияга шектелип кармалып, 10-чу марттагы 1-чи май райондук соттун чечими менен үй камагына чыгарылды. Ошентип, баш мыйзамдын жаңы документи Жогорку кеңештин 3 окуусунда да колдоо тапты. Ал эми референдумду 11 апрелде өтө турчу жергиликтүү кеңештин шайлоосу менен бирге өткөрүү сунушталган. Буга чейин саясатчылардын тобу, айрым эл өкүлдөрү, юристтер, жаамата, жарандык коом баш мыйзамдын жаңы документи эреже бузуу менен кабыл алынып жатканын, анда процедуралар сакталбаганын айтып, тынчсызданууну билдирип келишет.